Курал Чокоев Сүймөнкул Чокморовго окшошобу? Ырчы Курал Чокоев кыргызды дүйнөлүк коомчулукка тааныткан мыкты актер, кыргыз эл сүрөтчүсү, элибиздин сүймөнчүлүгүнө айланган, жалпы кыргыз улутунун сыймыгы болгон Сүймөнкул Чокморовго өзүн абдан окшошмун деген оюн социалдык баракчасына жарыялады. Чынында экөөнүн келбети жагынан бир аз окшоштуктар байкалышы мүмкүн, бирок Сүймөнкул Чокморовго окшоштук асман менен жердей. Сүймөнкул Чокморовго окшошсуң деп көп айтышат. Сиздер кандай ойлойсуздар, окшошмунбу деп сурады. Маалымат булагы: Барометр.kg. Самара Каримова Москвадан эмнеге суктанды? Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ырчысы Самара Каримова Москва шаарына барганын, ал жакта өзүнүн рекламасына суктанганын жазып чыкты. Россия Федерациясы, Москва шаарынын көчөлөрүндө биздин рекламалар. Чоң ырчылардын ушундай рекламаларын көрүп суктанчумун. Бүгүн өзүмдүн рекламаларымды көрүп толкундандым. Азиянын жүрөгүнөн дүйнөгө карай кадам башталды сиздердин колдооңуздар менен. Кудайым буйруса, 23-октябрда Кремль сарайында жолукканча, деп жазды. Интернет баракчасынан Самара айымдан Москва шаарында өтө турган концерттин жарнактары илинип турганын көрүүгө болот. Маалымат булагы: Заман.kg. Борончу Кудайбергенов чек ара чырына байланыштуу Баткенге чуркап барды. Куудул Борончу Кудайбергенов чек ара чырына байланыштуу баткендик лейлектиктерге моралдык жардам берүү үчүн жөө чуркап барган. Анын айрым аткаминерлерди шакабага алган видеоролиги интернетке жайгаштырылды. Марафондон чуркап келе жатам, жүгүргөн бул кыймыл. Кыймылдап турсак, маселе чечилет да дейт. Ошондой эле жакында жаңы паркка барып бак тиккен мурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн Лейлекке келип бак тигүүгө чакырды. Маалымат булагы: Элдик.Медиа. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.